Ну, Адахан мырза менин тууганым эмес, менин таанышым да эмес. Мен аны менен бир жерде бир чай да ичкен эмесмин. Ал бала мени тааныбайт дагы, менин ким экенимди билбейт дагы. Ошондой болсо дагы, мен бул баланы колдогонум колдогон. Анан мен ушул балага өмүрү узун болсун, ден соолугу бекем болсун, бала чакасынын оозурун көрсүн, дагы буга окшогон жаштан үчтү, төрттү жашасын. Акыретин дагы ойлогон, азыркыны дагы ойлогон бала, ушундайлар көп болсун. Ушунун жолун жолдоп, колун колдоп, менин үй бүлөмдөн, менин тууган уругумдан ушундай балдар көп туулсун деген ойдомун. Алла мунун максаттарын ишке ашырсын, тилегин берсин. Аллахым өзү көрүп тургандыр ким ак, ким кара экенин. Алла ушу баланын пешенесин ачсын. Кыргызстан эли, журттар, журтубуз инсапка келсин, жамандагандар токтосун, оозунан жакшы сөздөр чыгып калсынчы. Ушинтип жамандай бербей, ушул баланы, ак ниеттүү баланы кара кылганга уялгылачы, айланайындар. Өмүрү узун болуп, Кыргызстаныбыздагы бала чака эсен аман болуп, мынандай келаткан вирустар жок болсун, Кыргызстаныбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, жерибиз байгерчиликте жашоону Алла Таала бизге насип кылсын. Үй бүлөм менен мен да тынч болоюн. Москвада иштеп аткан мигрант, убактылуу иштеп аткан балдар, кыздар баардыгы тынч болсун, ойноп күлүп келишсин. Бичара ошолор эми Адахан деп чуркап, безилдеп жүргөндөр аман болсун, тилектерин берсин, тилектеринин максаты ишке ашкан болсун. Аллахым өмүрүн узун кылган болсун. Эл журт тынч болсун, эл, бүтүн жер жүзү тынч болсун, арасында Кыргызстан жерибиз, анда жашап аткан элдерибиздин баардыгы тынч болсун, өмүрүбүз узун болсун. Силерге дагы рахмат, балдарым. Аллаху акбар.